Ассалому алейкум, урматтуу Десин ТВ Ютуб каналынын көрөрмандары! Бүгүн 2022-жыл 28-март. Базар Коргон ооруканасынын жанында турабыз. Ушуну бир кийинки муундарга эстелик болуп калсын деп тартып жатам. Бүгүн апам ооруканада болчу бул жерде, ошого келип, анан сыртта күтүп туруп тартып койдум. Бул ушул Сайдуллаев көчөсү, мурда улица Больничная деп койсо керек эле. Ушул райондук оорукананын тушунда турабыз. Ушундай, достор, Банецкий лабораториясы дейт. Эмнеге Банецкий деп аталып калган бул лаборатория? Эмнеге кыргызча аты жок? Бул жер болсо гемотест дейт. Иши кылып ушундай. Көчөдө тротуарлар начар, таш, машина аябай көп, эл көп. Ушундай биздин Базар Коргондогу жашоо. Тамак арзан, кудайга шүгүр. Мына бул жерде самса бар экен, мен өткөндө алып жедим эле, 40 сом болсо керек. Иши кылып оңолуп калыптыр Базар Коргондун ооруканасы мурдакыга караганда. Ички жактары аябай жакшы кылып оңдоп, гүлдөрдү эгип, тротуарларды жасашып, жанагындай плиткаларды коюп, брусчаткаларды. Иши кылып колдон келишинче Базар Коргондун жаңы башкы врачы оңдоп коюптур. Мына бул шагал ташып келе жатат могу машина. Үстүн жаап да калбаптыр. Азыр таш түшүп кетип, тиги аялдын башына тийип кетейин деди. Ушундай коопсуздукту карашпайт. Моундай автобустар дагы деле каттайт экен. Саламатта туруңуздар, урматтуу достор. Ушуну атайын кийинки муундар көрсүн деп тартып койдум.